Негизи биздин общество коляскачан адамдарга азыр даяр эмес экен да. Биз баш кошконбуз, ажырашып кеттик. Барбы мындай басып кетүү мүмкүнчүлүгү? Туулган күнүнө машина подарок кылгам да Алмазгачы. Тууганчылыктан анда кечип салгыла мени дедим. Эмнеге мага мындай сыноо келди, эмнеге мен? Кичинекей баладай кылып багасыңбы, анан минтесиңби, тинтесиңби деп. Где-то үч жолдой ушундай чыгып койду да проектчи. Сенин акчаң, биздин акча, менин акчам, менин акчам. А кудай, ушу акыркы күнүм ушул окшойт. Девушкаң барбы десем, бул бар деп атпайбы. Азыр больницада, тилекке каршы, баягындай тааныш, акча деген роль ойнойт экен да. Экөөбүз сүйлөшкөндө отура алчу да эмес да. Саламатсыздарбы, жалпы көрөрмандар! Бүгүн биз дагы өзгөчө сонун бир мырза менен маек куруп алдында турабыз. Жалпы жакшы билген өнөр адамдарынын бири Алмаз Амандын үйүнө келген чагыбыз. Азыркы тапта эмнелер менен алек болуп жатат, кандай жаңылыктары бар, аны чогуу биргеликте биз сиздерге чагылдырып бергенге аракет жасайбыз. Аман деген келечекке өзүнүн максатын коюп, бир алдыга умтулуп бара жаткан, өзүн дагы эле издеп жүргөн, изденип жүргөн адам деп элестетем өзүм азырынча. Өзүңүздү таап элексизби? Өзүмдү издеп жүрөм, мындай изденип жүрөм десем болот да, пока что ар жактан көрүп, бери жактан көрүп. Негизи эле азыркы учурда Кыргызстанда 7 миллион калк болгону менен бирге анын жарымы тааныса, жарымы бул ким болду экен деп дагы жатышы мүмкүн. Алгач эле азыркы тапта сиз эмне менен алектенип жатасыз? Азыркы учурда бир 2 жыл болуп калды чыгармачылыкка жаңыдан аттанып, эметип атам. Мурун басып жүргөн кезде музыкальныйда окучумун экинчи курста. Анан кырсыктап калгандан кийин чыгармачылыктан уже ырдабайм го деп чечип койгом да. Анан кийин бир 2 жыл болуп калды, уже кайра аралашып ырдап келе жатам. Мисалы үчүн, мен эмне болгонун, окуяны жакшы билсем, ал эми менин көрөрмандарымдын ичинен мүмкүн билбеген болушу мүмкүн. Ал күн жөнүндө айтып берсеңиз кыскача. Менин дос балам бар болчу, атын атабай эле коеюн. Экөөбүз көп тамашалашып калчук. Мен мектепте окуп жүргөн кезде эле ал кичине тамашалары катуураак болчу да. Анан мен ал менден бир класс өйдө болчу. Анан мен окууга ошондо училищага тапшырдым да, 9 депчи, ал 11де окуп калып калды. Анан мен уже экинчи курс болгондо ал 11де бүтүп, мед бирдеке тапшырды, медтен жагыначы. Анан мен шаардан келген сайын, айыл жаккачы келген сайын, сен ырчысың да деп, сен шаардык болуп кеттиң да деп тамашалап койчу. Анан ал окууга тапшырганда уже 11де бүтүпчү. Мен бир күнү, ал кезде агент мода эмес беле, агенттен жазып калдым да, сен мени эле айтасың, шаарга келип жоголуп кетти деп, сенин деле көзүң май басып жоголуп кетти го, доске деп тамашалап ушинтип койдум да. Десем, ошо май басты деген сөз аябай катуу тийсе керек. Анан сразу эле мага звонок келди: сен эмнеге мынтип айтасың, кандайча май басты, анан мен сени мынтем, анан тигинтем деп элечи. Анан эй, дос, мен тамашалап койдум го, өзүң тамашалагандай эле тамашалап койдум, эмне болуп атасың чычалап эле десем, сен, мен сага эмне врачка көрүнүп атам, тияк бирдекелерим бар деп. Анан эй, башты оорутпачы деп өчүрүп койгом. Анан уже ошондон бир ай өткөндөн кийин, бир айдын аралыгында, как раз 8-май болчу. 9-майда бизде эме болот да, парад болот эмеде, айылдын центриндечи. Чач башымды түздөп эле анан чыктым, где-то саат 10 болчу да. Ошол кезде как раз тиги дос балам жолугуп калып атпайбы жолдо баратсачы. Мен ал жака ырдайм деген максатта бараткам да. Ошол май басты деген сөз үчүн эле? Ошол сөз үчүн катуу тийип калыптыр да. Анан Сен эмнеге мынтесиң, антигинтесиң деп. Мен айттым да: «Эмнени каалап атасың?» — дедим да. «Эмнени каалап атасың, максатың эмне болуп атат?» — депчи десем, мен сени тигинтем, мынтем, антип эметсең, мына баспайсың, анан ушкуң келип атабы, ошол элеби десем, ооба дейт. Анан бардык, жанында эки бала бар болчу, ал да тааныш балдар эле, биздин эле чөйрөдө жүргөн бала. Анан аркабыздан алар да келди. Анан экөөбүз мынтип айтышып турган кезде эле тиги бала монтип каткырмыш этип туруп эле монтип жулкунуйт да. А мен жулкунуй десем, мени уруп ийет го деп мен чочуп кеттим. Мен биринчи уруп атпаймынбы анчы. Урсам эле тиги артка өтүп туруп, мындай моментти пайдаланып туруп, көтөрүп чаап салды да. Мен чочуп кеттим да, ал муну жулкунуй дегендечи, мен урат, ал көрсө мындай типа мени биринчи урду деген смыслда атайын кылганбы, билбейм, түшүнгөн жокмун. Ошол жагынчы мындай жулкунуй дегенде мен чочуп чаап ийдим да. Анан чапкандан кийин артка өтүп туруп көтөрүп чапты. Чапкандан кийин эле мен уже өзүмдү таппай калдым да, мындайча айтканда. Анан кайра турганга аракет кылсам, эми туруп келатканда эле ошол моментти пайдаланып кайра чаап, ушу где-то үч жолдой ушундай чаап койду да, прогибчи. Анан көрсө, ал запрещенный прием болот экен да негизи. Анан көтөрүп, мындай баш менен сайбаш керек экен. Ушул тарапка удар кетип атат да көбүнчөчү, моюн тарапкачы. Анан тиги балдар байкап калдыбы, бирдеке, билбейм, ошол кезде токтотуп калышты да. «Токтоткула, токтоткула», — деп бөлүштүрүп калды жанында жүргөн балдарчы. Анан тиги бала туруп туруп эле чочуп кетип, ал дагы токтобой эле. Мен уже мынтип башым айланып, уже дене башым кызып, ушинтип калды да. Дегенден кийин «Кечирип кой» деп эле кечирим сурап эле, анан: «Эй, сен мойнуң эчтеке болгон жокпу? Мен мурда бир баланы чапканда дагы мойну сынган сыяктуу болду эле, сеники эчтеке болгон жок», — деп сурап койду. А мен жанагы шоковый абалда деген да, жаракат кеткени билинбейт экен да, сынганчы. Балдар маршрутка келип калды жолдун аркы бетинде эле. Жүрүп эле, жүрүп эле болуп эле пикникке. Эмнеге, эмне себептен ээрчип кетип калдым, дагы эле өзүмө сурай берем да, кантип кетип калдым ошол жака депчи. Анан алар менен чогуу барып эле айылдын четинде, айылдан сырткары бир Восьмой деген жер бар болчу бизде, чоң мындай, ушу биздин комнатадай эле бир суу да. Көбүнчөсү эс алганы барышат эле аякачы. Анан ушундай ысып бардым баргыча, мындай суу көрсөм эле мындай эметким келди да, мындай түшүп, ушундай сыяктуучу. Анан балдар барып жээгине отурушту. Мен аркасынан барып туруп эле бир сүйлөп бүйлөп барып туруп эле, мындай эле тизеден келген жерге барып туруп эле, башым менен түшүп эле, ошол тайыз тизеден келген сууга эле жатып калыптырмын да. Анан мындай дене башым кыймылдабай калды. Анан мынтип көзүмдү ачсам эле балдар күлүп атышыптыр да, бул тамашалап атат депчи. Анткени ушундай мондай эле сууга барып баш менен түшүп, ал жактан жаракат алыш мүмкүн эмес да. Алар дагы ишенген жок да, топурак ыргытып ойноп атышты да, бул тамашалап атат, актерлонуп атат, бул эми ырчы да депчи. Анан мен мынтип көзүмдү ачып туруп: «А, кудай, ушу акыркы күнүм ушул окшойт, эми суу жутуп эле ушу какап чуккап эле кетип калат турбаймынбы, э, балдар, эми мени чыгарып койгулачы», — дегенсип эле оюм ошентип эле болду. Эми өлдүм окшойт деп эле суу жутуп жутуп эле өзүмдү жоготуп койдум. Көзүмдү ачсам, именно ошол мени чапкан бала чыгарыптыр. Анан ошентип больницага ошол эс алганга барган маршрутка менен эле балдар салып барышты. Баргандан кийин скорыйга, биздин жаңы жердин скорыйына бардык. Барганда алар да билбей коюшту эмне болгонунчу. Негизи скорый билиш керек экен да мындай нерсени. Колу буту кыймылдабай калды, значит, моюну сынганын билиш керек экен. Анан направление жазды төртүнчү горбольницага. Ошо скорыйга отуруп барган бойдон төртүнчү горбольницага башым шалактап барат. Көрсө, моюн сынгандан кийин сразу кыймылдабаш керек экен, моюнду тагыш керек экен, ушундай экен да. Анан төртүнчү горбольницага баргандан кийин: «Туй, атам, өлгөн үстүнө көңүл калган турбайсыңарбы, эмне муну кыймылдаттыңар, эмне мунун мойнун такпай келдиңер?» — деп ошо больницадагылар урушат да. Анан барып туруп УЗИге тартканда моюну сынып, перелом шейного позвоночника с ушибом спинного мозга болуп диагноз коюлду. Төртүнчү, бешинчи омурткам, үч омурткам сыныптыр. Анан жүлүндү кысып, ошол замат операция болду. Анан ошол кезде негизи азыр больницада, тилекке каршы, баягындай. Тааныш, акча деген роль ойнойт экен да. Азыр кандай билбейм, бирок ошол кезде ошондой болчу. Анан эмне кылышыбызды билбейбиз да. Келди, бизди эч ким карабайт, эметпейт. Мамам айтышы боюнча да, анан ошондо Каникей Эралиева деген мен эме эжекем бар болчу Куренкеевде. Анан мамам Каникей эжеге чалыптыр: «Таанышыңыз жок беле, больницада ушу операция кылбай кыла элек, врачтар эч ким келген жок», — депчи. Анан десе, Каникей эже тааныш врачы бар экен, Сулейман Жанышевпи, унутуп калдым. Ошо операция кылыптыр. Операция жакшы болуптур да, жүлүн бошоп, омуртканы жакшы операция кылган экен. Андан кийин мен көзүмдү ачканда, операциядан кийин көзүмдү ачсам, врачтан сурадым да: «Мен качан бутка туруп кетем?» — деп десем, «Мойнуң сыныптыр, мойнуң сыныгы бүткөндөн эле бутка туруп кетесиң», — деп койду да. «А примерно канча?» — десем, «Бир 3 айда сыныгы бүтүп калышы мүмкүн», — деп койду. Десе, мен болсо: «А, значит, 3 ай болсо, анын баарын айтып эмне кереги бар, сууга секирдим деп эле коеюн. Ал балдарды калп эле каматып саматканда эмне, айтканда эмне, эртең эле 3 айдан кийин кайра бутка туруп кетип, тиги балдарга кошулуп кетем да», — деген ой болот дагы. Мен 3 ай милицияга келсе деле, эме келсе деле, «Сууга секирдим, сууга секирдим» болуп, баарын ошентип калып калат. Анан ошентип 3 ай болот. 3 ай болгондон кийин отурайын десем, башым бияка болсо бияка кетем, тияка болсо тияка кетем, эч жерим кармабайт. Доктурга чалдым: «3 ай болду го, эми мен отурайын десем, даже башым кармалбайт, анан эмнеге мындай болуп атат?» — депчи. Десем, «Биринчи отурганды үйрөн, анан акырындап басасың да», — деп коет да. Көрсө, врач мындай экен. Врачтар: «Сен баспай каласың, бул деген өтө серьезный, анан мынча жыл, тигинче жыл», — деп айтпайт экен да. Анткени бул деген, мисалы, адамга сен ушундай жаман эме берип койсоң, үмүт берип койсо, адам өзүн таштап туруп өлүп калышы деле мүмкүн экен да. Ошондуктан врачтар көбүнчө жашырат экен мындай нерсеничи. Анын үстүнө экинчи жагы, бул жүлүн деген өтө, азыркыга чейин медицина бул жүлүн операция кыла албайт экен да. Анткени бул жүлүндө бир канча миллиондогон волокналар бар экен да. 3 ай күткөндөн кийин түшүндүм да, что че-то отуруп эме, походу, отурсам, бутума кан жүгүрсө, бутум иштеп кетет окшойт деген ой болду да. Анан ошентип отурганды үйрөнүп, анан отурганды үйрөндүм деп врачка чалсам, «Эми сен реабилитация кылышың керек», — деп атпайбы. А мен, значит, реабилитация алсам, туруп кетип турбаймынбы деп, Воронцовкага бардык. Ал кезде жанагы Кудайберген Базарбаев деген министр бар болчу. Анан ал мен жаңы жаткан кезде, колум жаңы иштеп баштап жаткан кезде бир ыр чыгаргам. Ошо гезитке тарап кетип, анан ошо гезиттен көрүп калыптыр ал министрчи. Анан көрүп, Воронцовко алып барып, Воронцовко лечение кылып чыктым. Анан чыгып келгенден кийин кичине жылыштар болду, бирок дагы эле баса элек болдум да. Ошентип 1,5 жыл өтүп кеткенин байкабай калыптырмын. 1,5 жылдан кийин: «Эмне кылбайдым мен, эмнеге жашырып койдум, көрсө, бул серьезный нерсе турбайбы?» — деп баарын ойлонуп келип туруп, анан кийин бир күнү айтып салдым да. Үйдөгүлөргө айттым. Бир тайэжем бар болчу, ал келип калыптыр как раз. Баарын айттым да, ушундай чапкан. Андан кийин барганбыз тияка. Мен түшүнгөн эмесмин ал кезде, кийин түшүндүм. Жана эки бала болсо, именно чапканымды көргөн балдар, алар чапкан жок, бул өзү эле бизди ээрчип кетип барып, сууга тетиги бийиктиктен секирип, тим эле вышкадан секирип, 2 метрден чууркап келип, башы менен секирип деп аябай жазып берип коюшуптур да. Ошентип менде доказательство, эч ким күбө жок болуп калды, тилекке каршы. Анан ошентип ал иш жабылып калды. Ошондон кийин өзүм чыдап койдум, чынымды айтсам, 2 жыл, 3 жылдай, почти 4 жылдай өзүм чыдап койдум. Эмнеге мага мындай сыноо келди, эмнеге мен ушундайга кабылдым, эмнеге именно мен? Мен жөн эле окуп эле, өзүмдүн ишимди кылып эле жүрдүм го, бир күнөө кылдымбы, чоң күнөө кылдым, эмне күнөө деп ушундай суроолор пайда боло берди да. Анан кийин ошол кезде жанагы даватчылар, баягы мечитте жүргөн балдар келип эле. Алланын ыраазылыгы үчүн сизге келип акыбалыңызды сурап коелу деп эле келип калышчу да. Анан ошолор келип, арасынан бирөө жанагы «Оорулуунун пазилеттери» деген бир китеп таштап кетти. Буга чейин мындай намаз окуйюн деп аракет кылчумун, бирок мындай сүрөлөр мээге кире берчү эмес да. Анан ошо «Оорунун пазилеттери» деген китепти чытады, анан полный окуп чыктым. Анан ошол китептен жооп таптым да, эмнеге мага сыноо келген, эмнеге мага, бүт суроолорумду ошол китептен таптым да. Басып жүргөндө мындай көп нерсенин баркы билине берчү эмес да. Ден соолукту чуркап жүрөсүң, курсагың ачка болсо эле настроение боло бересиң го студент кездечи. Анан балким ушул азыркы мындай акылым, азыркы ой жүгүртүүм ошол кезде болгондо, мен даже ошо общагада жашап жүрүп, курсагым ачса дагы, мен өзүмдү эң бай, эң миллионер адам катары элестетмек экенмин да, негизи ойлоп көрсөмчү. Эл астына чыгуу деле аябай чоң бир эркти талап кылса керек. Ооба, мен И баягы коляска менен ырдап атыптыр деген нерселер, сөздөр. Эгер бутка туруп кетсем, ырдайм балким. Эгер бутка турбай, коляскада отура турган болсом, мен такыр ырдабайм деп өзүмө чекит коюп койгом да. Анан бир дос балам чала берчү: «Алмаз, сен эмне эле ырдабайм дей бересиң, сен интернетти көрөсүңбү деги, интернетте канчалаган коляскачандар ырдап эле жүрбөйбү, ырдай бер да», — дейт. «Койчу, каякта коляскачан ырдамаган эле, элестет, мен тойдо коляскачан турам ырдап коюп», — десем, «Ырдай бербейсиң, доске», — деп ушинтип чала берчү. Анан бир күнү бир видео жиберип атпайбы, карасам, жанаг Карен Туз деген бир ырчы бар экен, коляскачан турган. Карасам, мындай эмеси, жаракаты меникинен да оорураак окшойт, мындай менден да тяжелыйраак экен да кичинечи, микрофонду кармалбайт экен такырчы. Анан аны көрдүм да, көрсөм, просмотрлары тим эле, подписчиктери аябай көп экен, 100 миллиондон ашык. Ал кезде бир 30 миллиондон ашык просмотр болчу, азыр 100 миллиондон ашык просмотр болуп калыптыр ошол эле ырычы. Ай, ушул коляскачан болуп ушунча просмотр чогулупту депчи, ой жүгүртө баштадым да. Значит, мен мындай кылайын, значит, мен бир реабилитационныйга барайын, коляскага тыңыраак отурганды үйрөнөйүн деп реабилитационныйга бардым. Дос балам чакырып калды тоюначы. «Дос, келип кетпейсиңби, мен үйлөнүп атам», — депчи. Анан десе, буга чейин дос балдарым эмеге чакырса барчу эмесмин да тоюначы, уялыпчы. Анан эми коляскага деле отурганды үйрөнүп калдым, эми кой, барса барып коеюнчу деп. Анан «Кошумча канчадан болуп атат?» — десем, «Эй, сен бир эки эле ырдап берчи, доске, ошол эле сенин кошумчаң», — деп койду. Десе деп, анан значит, ырдап берейин деп эле барып туруп, ага чейин даярдандым. Мен пальчик манжаларым слабый да болчу да аябай элечи мурун, азыр кичине чай кармап эметип, ушинтип калдым да. Таракты кармаган күндөчү, мынтип алып, таракты кармап алып, микрофонду элестетипчи, ырдап коем, «Саламатсыздарбы» депчи, даярданыпчы. Анан ошентип тарак кармаганды үйрөнүп, анан бардым да, микрофонду тарактын ордуна элестетипчи, кармапчы, машыгып аттым да, колумду мынтип жумайын депчи. Ошентип микрофонду кармадым да, анан кийин бир ырды ырдагандан кийин эле, ырдап атсам, элдин баары бийлешип эле, деп эле, кучакташып эле, өпкүлөшүп эле, кыздаргандар кыздарып эле, «Сонун ырдайт экенсиң» деп эле, «Дагы бир ырда, жуп болсун» деп эле, кол чабышып, ушинтип калышты. Десе, той атам, мен абей атам, мурункудай эле кабыл алып калышты го элдер деп элечи. Анан чыгып баратсам, «Ай, дагы бир ырдабайсыңбы?» — деп эле суранышып, анан дагы бир ырдап, ушинтип эле, анан сүйүнүп эле, шок болуп, мен шок болуп калдым да. Апей, элдер эмне болуп кетти депчи. Мен ойлогом да, элдин баары кайгырышып эле, «Коляскачан» деп эле мени карап эмете берет депчи. Ошондон кийин чыктым дагы, тиги жанымда бир жардамчы баламды алып алгам, реабилитолог бала болчу. Анан «Алмаз, сен укмуш ырдайт турбайсың, эмне ырдабай жүрөсүң?» — деп ушинтип атпайбы десе, апе деп эле, мен да өзүм таң калып атам депчи. Ошондон кийин ошол жактан бир эже угуп калыптыр ырдаганымдычы. Видеону тиги бала тартып туруп көрсөтсө керек да. «Менин атыман ырдап бербейсиңби мен коллегамдын тоюнда?» — деп, биринчи заказым ошол эже болуп. Дал ушул сиздерди көрүп алып, чындыгында суктанып турабыз, анткени эшиктен кирип келгенде эле ушундай өзгөчө бир атмосфера. Жашоолоруңуздар кандай болуп жатат? Үйлөнгөндөн берки жашоо кандай, өзгөрүүлөр? Келиңиз, сизден баштайлы. Жашоо башында. Чынын айтканда, эми мен азыр кандайдыр бир идеалдуу бир үй бүлөнү айткым келбейт. Башында экөөбүз бири бирибизге көнө албай жүрдүк, көп ситуация болду. Мен болсо мунун баспайт экенин унутуп калып элечи, «А эмнеге сен ошондой кылбайсың?» деп эле муну урушуп эле, бул болсо «Мен кантип кылайын, кантип кылайын?» деп, бир көнө албай, мен өзүмдүн үй бүлөмдү сагынып, келин бир үй бүлөдөн бир үй бүлөгө барып, алардын правиласына, алардын жашоосундагы, мисалы, даже тамак кандай жейт, ошол нерсесине көнө албайт экенсиң да, потому что сен өзүң өмүр бою, 20 жылдан ашык өзүңдүн үй бүлөңө жашап туруп эле, анан бияка келсең, оор болот экен да. Экөөбүз ошого көнө албай аябай жүрдүк. Бирок мен эң биринчи кайнатама ыраазычылык билгизем да. Кайнатам, мен иштейм, күн сайын өзүнүн кызындай алып барып, алып келип, Алмаз туура болуп турса деле, мен көзүм жашылданып чыгып калсам эле, Алмазды билет, Алмаз туура экенин, Алмазды урушуп коет менин көзүмчөчү. Андан кийин кайненем тартып, анан кайын сиңдим болуп, анан биз баарыбыз көнүп калдык бири бирибизгечи, үй бүлөмө көнүп. Анан чыныгы экөөбүз качан үйлөндүк дегенибиз, өзүнчө квартирага чыгып, өзүнчө жашаганда биз үй бүлө экенбиз дедик да. Ага чейин эме, эжеси инисиндей жүрчүбүз. Анан бияка келгенде, анан өзүбүз түшүнүп, өзүбүз деп, анан мен ошондо, мага деле оор болот кээ бирдечи, бирок мен аябай требовательныймын да. Алмазга айттым: «Квартирага чыгам дедиңби, өзүң төлө, менин башымды оорутпагын, сенин акчаң, биздин акча, менин акчам, менин акчам», — деп туруп, анан ошондо көндүрүп, бара бара тез эле көнүп кеттик. Жакшы. А негизи эле азыр эми өзүнчө бөлүнгөндөн кийин жашоо башталат да, жубайыңыз жок кезде кандай болот? Башында чынында эле көнө албайттым. Мисалы, мен үйдө жүргөндө постоянно жанымда бирөө болчу да. Жалгыз калганда деле жата берчүмүн да, бирөөнү күтүп коюп элечи. Анан биякта жубайым эртең менен тамакты даярдап кетип калат, коюп коюпчу. Анан мен тойдон кеч келем да, турушум эле бир 12 болуп калат. Өзүм саат антип мынтип тойдон келгенимде түнкү саат 2 да. Анан башында көнө албай аттым. Анан кийинчерээк «Кой, өзүм отурайынчы, мынтейинчи» деп атып эле, өзүм отуруп эле, барып эле чай пайым ичип, жуучу идиштеримди жууп эле, бети колумду жууп эле, ушул кантип көнүп кеткенимди билбей калдым. Азыр кадимкидей мындай эч ким жок болсо деле, үйдө өзүм кыбырап сыбырап, кылчу нерсени кылып, анан кээде бир жака чыккым келсе, бизде биякта алдында лестница бар да, анан мынтип терезеден карасам эле, бирөө өтүп бараткан болот. Анан «Э, байке» деп коем да, анан «Ой» деп чочуп эле, «Э, байке, мен коляскачан болчумун, могу лестницадан түшүрүшүп коюңуз» деп эле, анан аны түшүртүп эле, барып машинага отуруп эле, анан кылчу нерсени кылып эле, ушинтип эле көнүп калдым ужечи. Көпчүлүгү эле баягы сиздер жаңы үйлөнгөн кезде комментарий бөлүмүнө карасак, баягы жаш айырмачылыктарды көп эле маселе жаратып эле, ызылдаша беришкенин көрүп калганбыз. Ал нерсе азыр баягы көп деле маанилүү болбой калса керек. Муну айтыш үчүн таанышканыбызга келишибиз керек да. Мен анда университетте, по моему, практикада жүргөн болчумун да. Практикада жүрүп, ал убакта «Одноклассники» аябай тренд болуп аткан болчу да. Анан «Одноклассникиден» Алмаздын историясын көрүп, анан өзүм деле студентмин, кыйраткан деле акчам жок, анан буга финансовый жардам бере албасам деле, бирок финансовый жардам берейин дегем, бирок финансовый жардам бере албасам да, хотя бы морально поддерживать этип турайын деп айттым да. Анан буга чалып баштадым, экөөбүз сүйлөшүп баштадык. Мен сүйлөшүп жүрүп эле, анан «Девушкаң барбы?» десем, бул «Бар» деп атпайбы. А мен болсо аябай мага намыстандым да, катуу тийди бул нерсе. «Анда девушкаң бар болсо, менин да пареним бар», — деп сурап атпайбы. А көрсө, бул мен өзүм ооруп жатсам, «Каяктагы девушка?» деп, бул действительно ал өзү депрессияда болуп, жаңы травма алып, не до этого болчу да буга. Анан экөөбүз ошентип эле сүйлөшпөй калганбыз. Бирок мен постоянно буга айтчумун да: «Ой, мы с тобой на лошадке». Менин атамдын сарайы бар болчу, анан ошол жакта аттар бар болчу. «Мен биздикине келсең, мен сени атка мингизем, на лошадке покатаемся», — деп көп айтчумун. Сүйүп деле калган эмесмин, мындай жакшы эле бир дружеский отношения болчу да экөөбүздө. Анан арадан ошентип сүйлөшпөй калдык. Мен телефонумду мен да жоготуп алып, анан «Одноклассникини» дагы не восстановила. Ошентип жүрдүк, жүрдүк. Анан мен уже иштеп, уже эметип жүргөндө Ютубтан чыгып калды да Алмазчы. Ютубтан чыгып калып, анан мен бул баягы Алмазбы деп эле эстеп эле, анан Инстаграмдан жазып атпаймынбы: «Привет, Алмаз, ты, оказывается, изменился, отуруп калыптырсың». Экөөбүз сүйлөшкөндө отура алчу да эмес да. Анан «Отуруп калыптырсың, мен сени сыймыктанам, азаматсың» деп, бүт лайк басып, бүт аябай ушинтсем эле, «Сен жанакы на лошадке покатаемся деген кызсыңбы?» деп жазат. Анан экөөбүз ошол күнү эле, по моему, бир 4 саат телефон менен сүйлөштүк. Эртесинде эле телефон менен сүйлөшөбүз. А мен күтүп атам да, бул мени свиданияга чакырат депчи. Чакырбайт свиданияга. Анан бир күн, 2-3 күн сүйлөшкөндөн кийин, телефондон кийин айттым: «Сени эркек деп мени свиданияга чакырат го десем, чакырбайсың. Мен бүгүн маяка чакырам сени, кофе ичебиз, кофейняга барабыз, монтебиз» десем, бул эмне дээрин билбей калды да. Походу, мен кичине тормозураак экенин түшүндү окшойт. Акунбаевадан жолукмакпыз да. Күтүп атам, жок. Бир кофемди ичем, эки кофе алам, үчүнчүсүн ичем, сүрөткө түшөм, жок. 3 саат дегенде кечигип келди да. Анан жүйүнүм келип, «Мен кеттим» десем, «Жок, кетпей тур, мен баратам» дейт. Машинанын артында отуруптур. Анан жакшынакай сүйлөшүп эле, экөөбүз аябай кечке чейин сүйлөштүк. Кечке чейин сүйлөшүп, анан саат 1 болуп калды да, үйгө барыш керек. Анан мени узатып койду эмеге чейин, подъездге чейин эметип. Анан эртесин телефон менен сүйлөштүк. «Мен сага бирдемке айттым», — дейт. «Айт, айт» десем, болбойт да, «Мен айтам» деп. Анан «Айт» деп заставлять этип алдым десем, «Мен мага турмушка чыгасыңбы?» — дейт. Анан «Мен ойлонуп көрөйүн» дедим. Ойлонуп көрөйүн деп, Токмокко бардым. Мамама барып, мамама көрсөттүм, бүт түшүндүрдүм десем, мамам «Өзүң бил, кызым» деп, бирок көп жактырган жок да. «Кыйналып каласың, өзүң бил» деди. Анан жумушка келсем, жанымда да Асель эже деген коллегам бар, ал дагы «Кыйналып каласың, Зарем» деп айтып калды. Анан экөөбүз сүйлөштүк. Анан бул «Тиесиңби?» — деди. Мен «Аласыңбы?» дедим. Анан бул эме деди, «Алам» деди. Мен «Тием» дедим. Анан ошол күнү эле түнкү саат 12де эле кетип калдык жаңы жерге. Анан апам барса эле шок, мени карапчы, мен да шокмун, экөөбүз эметип. Анан «Ай, кызым, ойлондуңарбы, ай, мындай мындай» деп, экөөбүз болсо тим эле баатырбыз, бүт баарын чечип койгондо, «Ой, ойлондук, сүйөбүз». Анан ошол күнү менин ата энем, эжекемдер угуп алып, аябай шок болуп, жини келип келишти, аябай жинденип келишти. Байкем эшикке чыгарып алып урушуп, «Кичинекей баладай кылып багасыңбы, анан минтесиңби, тинтесиңби?» — деп. Келсем, эжекем болсо муну такыр коркутуп коюптур, «Зареманын характери мындай, тигиндей» депчи. Бул эжекем ойлоптур да, муну Зареманы жамандап койсом, бул отказ кылат депчи. Эки жактан аябай экөөбүзгө давка болду да. Анан а мен мүнөзүм, я очень решительная да. Анан Алмаздын колун кармап туруп, «Тууганчылыктан анда кечип салгыла мени», — дедим. «Мен тием, мен сүйөм, мен муну жок, бул адам жок жашай албайм, анда тууганчылыктан кечип салгыла» дедим десем, монтип, андан кийин чай берип атышат да столдочу десе, жаман көзү менен чай ичип, тамак ичип атышат. Анан ошентти, анан свадьба берем деп калды Алмаз. Анан свадьба бердик. Негизи биздин общество коляскачан адамдарга азыр даяр эмес экен да, чынын айтканда. Мен кээ бирки подружкаларым «Ой» деп уялып келбей койгондор болду. Коллективде деле «Эмнеге буга тийип алды?» деген катуу сөздөр болду. Кээ бирки туугандарым даже мени менен сүйлөшпөй койду да, «Сен эмнеге анттиң?» — депчи. Анан ошондон кийин эле Алмаз экөөбүз «Бул менин досум, бул менин үй бүлөм, бул менин үйүм, бул менин бир тууганым, братишкам, байкем, бүт да, балам», кайненем айткандай, «Балага бала алмаштык» деп айта берет да. Анан ошо апам эме, апам наоборот мен жакта да всегда. Менин ата энем Алмазды эметип турушат. Мисалы, мен бирдемке кылып койсом, «Ой, Алмаз байкуш аял» деп эле муну мактап турушат, а кайненем жактар мага да. Жогоруда жубайыңыз айтып калды, баягы «Менин үй бүлөм кабыл албай жатты» депчи. Ошондогу акыбал? Мен башында эметип келгенде, Зареманы кууп келишкенде, мен Зареманы ала качты болуп эле келип калдым да. Кууп келишкенде мен бир күн уктабай калган болчумун, почти 2 күн уктабай калдым да. Анткени биринчиден, Заремага таанышам деп эмоционально уктабай чыккам, экинчиден, Зареманы алып келип алып, эми дальше эмне болот деп уктабай чыккам да. Анан ошол күнү тиги, короче, чачтарым тике тике туруп калган тиги кууп келишкендечи кайын журттар. Анан шүмүрөйгөн бир футболканы кийип алгам. Анан, короче, бомждай болуп коляскада отурам да. Алар көрүп алып, мени көрүп шок. Эме, өзү коляскада аскерге, чачтарым тике туруп калган, көздөрүм шишиген. Че за бомжга тийип алган деген эле калып калышты деп ойлоп койдум да. Анан туу, уят да деп, мен аларды көрүп, мен да уялып атам. Мен кебетемди карачы, кебетем депчи. Анан сен бул мени ошол кебетеме сүйөм деп алдымда турат, тигилер болсо шок, ооздору ачылган бойдон эле кетишти баарычы. Анан мен ойлонуп калдым: эй, мен кой, мынтип эле үй той кылып коюп эле калып калсам болбойт, менин ырчы экенимди булар билбейт деле болуш керек даже. Анан кой, бир аз кырымды көрсөтүп коеюн деп, баягы ошол күнү кой, өзү ресторандар менен бүт тааныш болсо, анан баягы тамадалар деле бүт досторум болсо, ырчылар деле досторум болсо, анан кийин эмне, той бериш мага эмне экен деп койдум. Эми той бергенден кийин, анан кийин эметип калды да: а бул ырчы бала турбайбы деп, кайын журттар а ырчы депчи, уже мени уже ырчы катары кабыл алып калышты. Азыр, мисалы, кээ бир кайын журттарда той болуп калат да, той болуп калып эметип калсаң, ай, бул деген баягы Алмаз Аман деген ырчы бала деп, мындай тосто сүйлөп атканда эметип коет. Мисалы, мен Алмаздан улуу болсом дагы, мен көп нерсени туура эмес ойлоп, истерикага алдырып, ушинтип, чын ушундаймын да. Мен өзүм көп жылдан бери эметип, мындай руководитель болуп иштегендиктен, мен өзүмдү өзүм чечем, өзүм чечем деп, анан Алмазга эме берчү эмесмин да, бирдемке решениячы мен кылам, мен кылам дей берчүмүн да. Азыр Алмаз өзүнүн чыныгы эркек экенин көрсөткөндөн кийин, мен азыр бүт оорчулуктун баарын Алмазга берип койгом да. Анан экинчиден, бул Алмаз атама аябай окшош да. Анан билишибиз боюнча, көпчүлүк эле баягы эле интернет тармактарында дагы жүрөт, баягы мурунку турмушу тууралуучу. Сиз ал нерсени кандай көрдүңүз, кабыл алыш? Анысына деле кичине өзүмдүн күнөөм деле барго деп ойлоп кетем кээдечи. Анткени Зарема мурун студент кезде эле мен мага эметип жүрчү да, чалып, акыбалымды сурап, үйүңө келейинчи депчи. А мен ал кезде чындыгында даяр эмес болчумун да отношенияга же мындай эмегечи. Анткени айттым го, бир комнат үйдө, эски бир больницанын квартирасында жашачук да. Анан ал жака кирген мындай кээ бир адамдар жүрөгү түшчү, анан мындай чын аябай эле коркунучтуу жер болчу да. Экөөбүз сүйлөшүп атканда, муну ала качып кеткен окшойт дейм да. Анан ошо ала качып кетип, анан бул же ал кезде эмес болуш керек. Ошол кезде. Ошол кездеби? Ошол кезде. Ала качып кетип, андан кийин бир жыл жашап эле Зарема ажырашып кеткен экен. Кийин жолуккандан кийин Зарема бүт айтып берди: ушундай ушундай болду, азыр бир балам бар депчи дегенде, мен эч кандай эле кабыл алган жокмун мындай. Негизи Алмазга мен ачыгын эле айттым. Мен жашыргандан эмне, мен өзүмдүн мүнөзүм ошондой да, эркектей шар шар эле айтып. Анан ооба, биз башкачконбуз, ажырашып кеттик, не сошлись характером, но мен балам бар деп айттым да. Десем, Алмаз үйдөгүлөрүнө айтканда эле, апам менин баламды көрө элек жатып эле: ай, сонун болот, мен неберелүү болом, өзүм мектепке ээрчитип барам деп эле, апам өзү эле ошентип айтып коюптур да. Биз экөөбүз үйлөнгөн план жок эле, жөн эле Арсендин видеосун көрсөткөндө. Анан экөөбүз үйлөнгөндөн кийин менин ата энем бакчу да, ата энем баласы болуп калган. Анан ата энем багып, анан Алмаз айтты: жок, өзүбүздүн балабызбы, өзүбүз багабыз, өзүбүз алып келебиз деп. Анан башында коркуп аттым да, кандай кабыл алышат деп. Анан баарынан да биринчи кайын сиңдим алып келиңизчи, жеңе, алып келиңизчи деп болбой койду. Анан биринчи кайын сиңдим эзилип, аябай өзү багып ушинтти. Анан андан кийин кайнатама, мен жумушка кетем, кайненем жумушка кетет, кайын сиңдилерим баардыгы кетишет, анан кайнатам менен калып калат да баламчы. Анан кайнатам экөө эшикке отуруп алып машина ойношот. Анан атамдын до сих пор айтабыз да, кылган жумушу Арсенди багуу депчи. Анан садикке алып барат, ошентип атып эле азыр аябай эзилип калып, биз азыр өзүнчө квартирага көчсөк деле, балабыз жаңы жерде да. Ал ошол күнү эле, биз алып келген күнү эле кайненем, кайнатам менен жатып, ошолордун жанына жатып, ошо кайненем мектепке алып барып, мектептен алып келип, атам постоянно атам менен жүрүп, азыр ошолордун баласы болуп калган. Ошон үчүн жана айтып атпаймынбы, кайненем айтканы: биз балага бала алмаштык деп ошону айтат да. Бүгүнкү күндө сиздерди да ошол Тик Ток тармагынан да көбүрөөк көрүп калабыз. Анан дагы чыгармачылыкка дагы да болсо. Көбүрөөк убакыт бөлүп жатканыңыз көрүнүп турат. Алдыда дагы кандай жаңылыктарды көрө алабыз? Мүмкүн, дагы жубайым, жар жар дагы арт артынан кандай чыгармалар чыгып атат? Мен алдыда дагы бир үч ырым бар, сөзү ООН менен өзүм чыгаргам. Анан ошол биринчи ырым бул «Кучактап эле койсоң» деген, жакында эле чыгардым. Ал аранжировкасы полный бүттү. Ал сценарийде главный ролду Зарема аткарат. Анан ошону, ошо «Кучактап эле койсоңго» буюрса, Зарема менен клип тарталы деп турабыз. Ошончо жана айтып аткан турбайсызбы, арыктабасаң, клипке тартпай атам деп. Бул экөөбүз үйлөнгөндөн бери негизи бул мен Алмазга тийгенче мен дайыма график менен жашачумун да: жумушка барам, фитнеске барам, бассейнге барам, правильное питание депчи, ушундай жашачумун. Анан Алмазга тийген күн сайын эми нарындыктар, беш бармак менен эт жей берем, 10 килограмм коштум. Анан Алмаз тамашалап, азыркыга чейин айтат. Мурда алдында отурсам, отура берчүмүн да, азыр отурсам: «Э, түшчү, бутум ооруп кетти, сен толуп кеттиң» же болбосо «Тур, бул клипке тартыласың, арыкта» депчи, ошентет да. Анан ошого арыктайын деп жатам. Негизи бул деле менин биринчи эмем, мындай тартылышым да. Айтам да Заремачы, көпчүлүк учурда өзүңдү ойло депчи. Анткени өзүн ойлобогон адам бирөөнү да ойлойт го негизичи. Мен буга тренерди да сүйлөшүп койгом, фитнес тренердичи. Ким болот? Көпчүлүк жанагы шоу чөйрөдө жүргөн, тренировка кылдырып жүргөн бир кызды тапкам да. Көпчүлүк кыздарды тренировка кылдырып, жанагы фигурасына келтирип эметкен жакшы эле эме экен. Анан ошого сүйлөшүп, мен аялым мончанчы күнү барат, мончанчы графигин түзүп, муну эметсем, сен ачка калып каласың деп мен ойлойм, карачы. А мен айттым: «Эй, азыр биякта шаарда деген любой доставка кылсаң, тамак». Бул мен ойлойм, сен тренировкага барып, мээңди салдырып кел деп. Мен муну ойлойм да, мен сага тамак жасайм. Сидячий работа да. А мен өзүм сүйлөшүп берип атпаймынбы: «Эй, эмне болуп атасың, мен акчасын өзүм төлөйм, бар да», — десем, «Жок, сен жалгыз эметесиң» депчи. Анан экөөбүз үйлөнгөндөн кийин жакшы результатка, аябай жакшы результаттар көрүнүп баштады да Алмаздын. Потому что мурда бутка турганда 15 минутта турчу да. Анан мен болсо муну тургузуп коюп, тияка барып: «Азыр бошобой атам, азыр, азыр», — деп, «Эй, болбой калдым» десе, «Бутум ооруп атат» десе, болбой, заставлять этип бир саат тургузам. Анан «Тигини кыла албайм» десе, «Кыл, кыл, а то мен таарынам» деп, ошентип атып кылып баштады. Анан мурда машинаны да эме болчу да, тойго бараарда ар күнгө жалдырап калчу да: «Эми машинаны жеткизип койгулачы, минтип койгулачы, антип койгулачы» деп ушинтип калчу да. Анан туулган күнүнө машина подарок кылгам да Алмазгачы. Туулган күнүнө машина подарок этип, анан бул өзү күткөн эмес, «Кереги жок, антип мындай» деп. Анан «Эй, ме» деп, башында «Кереги жок, айдабайм, айдабайм» деп аткан. Анан машинага отургандан кийин «Так, биягына ручной жасайм, биягына мындай кылам» деп баштады. Анан ар кимге айдатат да машинасынчы: тигиге айдатат, буга айдатат, аркыга айдатат. Анан «Анда машинаңды саталы» дедим да. «Сен айдабасаң, анда машинаңды саталы» десем, көк беттенип туруп, 3 күндө айдаганды үйрөнүп калдым. Мына уже шаарда эле правасы жок эле айдап жүрөт. «Эй», — деп, мен коркуп коем, «Алмаз» деп. Азыр менден да жакшы айдайт, шуулдап өзү ручной айдап калды. Машина айдаганды жаныман башында коркуп, бирок эме экен да, мындай Зареманын сөзү эмнеге сиңип калганын билбейм. Анда «Өзүң айдабагандан кийин мында эмне машина алдык?» деп, ушинтип намыска тийип койду. Ушундай барып туруп 3 күн, 4 күндө эле уже үйрөнүп кеттим да. Азыр айтып калбадыңызбы, мурда 15 мүнөт турса, азыр бир саатка чейин туруп калды депчи. Деги эле врачтар менен сүйлөшүп, баягы баарлашууда дагы да болсо мүмкүнчүлүк барбы, мындай басып кетүү мүмкүнчүлүгү? Ооба, мүмкүнчүлүк бар. Мен аябай көп врачтар менен неме кылам да, консультация алам. Алмазга караганда, мне кажется, мен көбүрөөк алам да. Анан биз азыр экөөбүз тең эмнеге иштеп жатабыз? Мисалы, мен чынын айтканда, иштебей эле Алмазды үйдө тургузуп, буттарына массаж кылып, эметип кылсам болот. Бирок биз азыр экөөбүз тең иштеп, акча чогултуп, Россияда «Три сестры» деген реабилитационный центр бар экен да, ошого акча чогултуп жатабыз. Потому что аяк аябай кымбат экен да, анткени бир күнү 25 000 рубль экен да. Бул негизи реалдуу караганда. Биз Зарема экөөбүз тапкан акчабыз дагы ал нерсеге жетпейт реалдуу караганда. Мен эсептеп көрсөм, биз, мисалы, мендей травма алгандар жок дегенде бир жылыш болуш үчүн, басып кетүү үчүн эмес, жылыш болуу үчүн гана. Жылыш болуу үчүн дегенде, мисалы, балким мен туруп каламбы же жакшылап жөргөлөп каламбы, ушул вариантта. Мен эгер жакшылап жөргөлөп калсам эле, бул эң чоң жылыштын бири да. Анан ошондуктан ал бир жылда ошондой результат болобу же 2 жылда результат болобу, аны бир Кудай билет. Бирок жанагы «аракетке берекет» дейт го. Бир жылдык эсептеп көрсөм, орточо эсеп менен алганда, 100 000 доллар кетет экен бир жыл реабилитация. Ошо чет өлкөдө жакшы реабилитация кылуу үчүн. Ал жакта жатакана, тамак ашың мисалы, мындай да, тренировка кылганда сен ошондой калория менен тамак жешиң керек, туура питание кылышың керек. А эгер биякта туура тренировка кылып атасың, бирок питанияң туура эмес болуп атса, ал тренировкаң бекер болуп калышы мүмкүн да. Эгер сен жашоо турмуш, мисалы, жашаган жериң не то болуп атса, мисалы, чет өлкөдө жүргөндө эгер квартирага чыгасың да, квартирага чыгып, квартиранын акчасын ойлойсуң, тигини ойлойсуң, ошону ойлоп атып сен психологически ал тренировкага маани бербей калышың мүмкүн да. Ошон үчүн баары общий эметиш үчүн бир ошонун баарын караган психолог, сени тургузган, питанияңды караган, ичинде баары болгон бир эле жер бар экен, ошо бир эки жер бар экен да Россиядачы. Три сестры, анан Три сестры дедиби, ошол. Три сестры. Ошол жак экен да. Бирок мен ойлоп атам, благотворительный концерт коюп, чтобы Кыргызстандын общий глобалдуу бир ушундай жардам сурап эметкендей гана болгон нерсеге жете алам го деп ойлоп атам да. А так биз экөөбүз иштегенибиз биздин квартплатабыздан, күнүмдүк тамак аштан, баскан турганыбыздан эле чынын айтканда артпайт экен да. Мисалы, реабилитационный центрди, жакшы реабилитолог тапсаң, ал бешинчи этажда болуп калат да. А биз же пандус жок, же эме жок, биз кыйналып калабыз. Анан макул, бир дозун бир күнү чакырасың, ал күн сайын эле сага келе бербейт да. Ошол сыяктуу ситуация бизди аябай эметет да. Мисалы, элементарно мен ушул Бишкектин бир мэрине бир чоң бир видео обращение кылгым келип жүрөт да, именно пандустар боюнча. Алмаз экөөбүз, чынын айтканда, киного бара элекпиз, ишенесиңерби? Потому что киного барыш үчүн ошончо эме керек да бизге деген. Экөөбүз өзүнчө аялы күйөөсү катары киного барыш үчүн бизден анын бир нормальный кинотеатр жок, где Алмаз экөөбүз кирип отура алгангачы. Же болбосо паркка гулять этейин десең, бүт баары карашат да. Мындай сен ойлоп кетесиң, эмне болуп калды, бетиме бир нерсе болуп калдыбы же депчи. Мындай бүт баары монтип карашып, мындай, и ошол нерсе мындай раздражать этет да, чынын айтканда. Же кафеге барсаң, мынтип, анан биздин общество ушундай адамдарга бир аз көнө элек да. Мен ошол нерсе мени мындай аябай кейитет да. Анан мен Алмазга видеолорду даярдап тартып берем да, карасам, могу пандусту кылып койгон. Карасам, мэрлер же депутаттар келип өздөрү ушуга отуруп көрсүн, анан мен эгер өздөрү аман калса депчи. Потому что мисалы, подземканыкын көрөсүңөр же болбосо мага бир кафени же бир ресторанды же бир эмени айтсаңыздар, эч бир жерде моундай резкий кылып коет да. Попробуйте сами да. Вот чынын айтайын да, азыр ошол Кыргызстандын мэринеби, ой, эме, Бишкек шаарынын мэринеби, ошол Алмаздын коляскасын берип турам, ошол коляскага отуруп туруп өзүңөр түшүп көргүлө. Ар бир даже домдордо аякта инвалидность адам барбы, жокпу, пандус болуш керек сөзсүз түрдөчү. Бизде деген, мисалы, азыр маяктан этаждан түшүрүш абдан оор Алмаздычы. Мен экөөбүз постоянно бияктан бир кишилерди карап турабыз да, байке, жардам берип коесуңарбы, байке, мынтип коесуңарбы депчи. Анан зависимый болуш аябай жаман экен да. Демек, алдыда буюрса кайрымдуу концерт өткөрүү менен биргеликте, буюрса, дарыланууга барасыздар. Анан сиздерге чоң рахмат. Чындыгында, бул жерде отуруп алып, азыр мен маекти угуп отуруп, ушу турганыма, Алтысанын маманына аябай ыраазы болдум. Бирок көпчүлүгүбүз нааразы боло беребиз кээде, айлык акыбыз аз деп дагы ушунчалык өзүбүздү өзүбүз жей берген учурлар болот. Бул маек дал ошондойлорго да аябай күч кубат берди десем да болот. Сиздерге чоң рахмат. Мына могуну жасаткам: алдыга тормоз түртсөм, артка газ. Муну бир дос балдар үйгө келип, кол менен эле сап берип коюшкан интернеттен көрүпчү. А мен ошондон бери ушуну айдап жүрөбүз ушинтип коюп. Шүгүр, мына артка, алдыга тормоз, артка газ. Уже шаар ичи чимирилип калдык. МАИ кызматкерлери? Жок, МАИ кызматкерлерине негизи аябай ыраазымын да, чындыгында аябай ыраазымын. Мен мисалы 5 ай болду айдап жүргөнүмө, шаардан төрт жолу токтотушту мен. Анткени жаңы көнүп атканда бир эки үч жолу правила нарушать эттим да, нормально элечи. Аркаман кубалап келишип, прям съемка менен даже келишипчи. Анан токтотуп туруп, анан айттым: «Байке, ушундай ручной айдайм, туура түшүнүп коюңуздар. Мен өзүм больницага тияк бияка каттаганыма, өзүм тияк керектүү нерселериме коляска менен могу шаар ичи жүрө албагандыктан ушул машинаны айдап жүрөм», — деп түшүндүрүп айтсам, «Хорошо, анда кете бериңиздер», — деп туура түшүнүп, эч кандай штраф албай, штраф койбой, мындай сый урмат менен кое берип коюп атышат да. Чын рахмат.